Бүгүн мына Кудайга шүгүр, ушу ат башыдан ушуну көрүп атабыз. Алдыңыздарда турган, жаркырап турган бул окуу борбору, талим тарбия ала турган, адам оңоло турган, өзгөчө ушу энелерибизге, кыз балдарыбызга өзүнчө эркектерге аралашпастан бул жакта өздөрү энежелер, окуучулар сабак бере турган ушундай борбор курулганы бул баарыбызды кубандырып турат. Алла Таалага шүгүрлөр келтиребиз. Ушул жер бергендерге рахмат. Ушуну салгандарга рахмат. Усталарга рахмат. Аталарыбызга колдоо көрсөткөндөргө, кошуналар бар, башкалар бар. Инналлаха шакирун алим. Алла Таала өзү кадырдан, кадырлай турган. Бенде унутуп калышы мүмкүн, инсан унутчакпыз. Кадырлабай, мактабай коюш, айтпай коюшубуз мүмкүн. Бирок Алла Таала көрүп турат, билип турат да бардыгын. Бул жөндөн жөн эле бир кыш деле, бир песке блок деле жөндөн жөн турбайт да. Кудайга шүгүр, ушу бүгүн туура эмес жака иштетпей, өзүнүн мал мүлкүн туура жолго иштетип, өзүнүн ахирети үчүн, элибиз үчүн мынандай жакшы борборлорду, окуу жайларды куруп бергендерге чоң рахмат айтабыз. Биздин келечегибиз ушу кыздар балдарыбызга, өзгөчө кыз балдарыбызга мынакей, ушуларга өзгөчө мынакей салынып турат. Бул өтө алхамдулилла кубанычтуу кабар. Мына акыркы күндөрү, акыркы жылдары өзүбүздүн деле байларыбыз бар экен. Өзүбүздүн деле берешенделерибиз бар экен. Кээ бирлер айтты: аларга сооптарды алып кетип атат, токтотойлу, биз дагы алып калайлы. Бардыгын эле тияка бере бербей деп, машаалла, жоомарттарыбыз да бар экен, кол ачык берешендүүлөр бар экен. Мына ушулардын колунан ушундай татынакай бүгүнкү күндө баарыбыз күбө болуп турабыз, түшүп калды туугандар. Берешенди мактабаган сараңдык дейт. Машаалла, пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям алып келген дини сиздерге, биздерге берешендүүлүктү үйрөткөн, садака бергенди үйрөткөн. Аз болсо дагы баарыбыздын колубуздан келет экен. Бирок баарыбыз жалпы эгерде салым кошо турган болсо, анын кадыры башкача болот экен. Пайгамбарыбыз Меккеден Мединага келгенде, Мединадагы мечитти өзү бардык сахабалары менен курушту. Бардыгынын кадыры жүрөгүндө болот экен.